24'tü Cuma Jeyintigi. Бийлик бюджетти кантип 1 триллионго жеткиргени жатат. Шайлоону шайтан оюндарга айлантам деген акчалоолорду эл электен өткөрө алабы? Кыргызстандын тышкы саясатын тескерисе келип, талап койгондор кимдер? Ушул жана башка окуяларга саресеп салган жума жыйынтыгы берүүсүн көрүп жатасыздар. Аны мен Алтынбек Беделов алып барам. Саламатсыздарбы? Бир жылдары 5000 кишиге жылына миллиарддаган каражат жөнөлө сарпталып жатат. Андан көрө айыл чарба министрлигин жоюп салыш керек деген демилгелер көтөрүлдү эле. Бир жагынан караганда мындай сындар дагы жүйөлүү болчу. Анткени мекемеде иштегендер канча дыйкан кандай өсүмдүк айдады деген статистикалык маалыматтарды чогултуу менен алек болуп калган. Дыйкан фермерлер өз киндигин өздөрү кесип, мамлекетке үмүт артпай деле калышкан. Агрардык өлкөбүз деп мактанганыбыз менен чыныгы абал ушундай эле. Бир жылы картошка көп айдалып, аны дыйкандар сата албай кампаларда чиретсе, экинчи жылы тескерисинче так ушул жашылча тартыш болуп, баасы асмандап кеткен. Сабиздин килограммын 100 сомго сатып алган күндөрдү көпчүлүк унутпаса керек. Мунун баары айыл чарба тармагы каралбай, ар ким өз билгенин жасап калганынын кесепети. Быйыл жайда президенттин агроөнөр жай комплексин өнүктүрүү тууралуу жарлыгы чыккан. Бул документ негизги 5 багытты камтыйт. Алардын бири кайра иштетүүнү колго алуу. Антпесе азыр дыйкандар жыйнаган түшүмүнүн 90% ошол бойдон сатка чыгат экен. Айыл чарба азыктары кайра иштетилсе, талаада тер төккөндөрдүн эмгеги дагы 2 эсе көп акталат. Алдыңкы жылдары түшүмдүн жок дегенде 50% кайра иштетилип калышы керек. Ошондо быйылкыдай болуп ысык көлдө өрүк жерде калбайт эле. Жарлыктагы дагы бир маанилүү пункт илим жагына басым жасоо. Ошол жерден жумушка келип кетип коюп, айлык алып жүргөн айрым окумуштууларыбыз эми кереке жараса. Айыл чарба министри Бакыт Төрөбаевдин айтымында агро карта деген түшүнүк киргизилет. Анын негизинде айдоо жерине кадимкидей эле анализ жасалат экен. Кайсы облуска кайсы өсүмдүк өстүрүлсө, анын үрөнү кандай болсо, жер семирткичтин кайсы түрү колдонулса жакшы түшүм ала алат деген кеп кеңештер берилет. Ал гана эмес, кийин аны кайсы жака саталарына чейин план түзүлөт. Бул үчүн ар бир районго фермерлерди тейлөө борборлорун ачабыз деп жатышат. Ошондо баягы ишке костюм шым кийип, галстук тагынып келип, статистикалык маалымат чогултуп отурган кызматкерлер уйкудан ойгонуп, чыныгы иш менен алек болот экен. Аларга талап эле коюлбастан, шарт дагы түзүлүп, талаага каттаганга унаалардан бери алып берип жатышат. Мына так ушундай иштерди дыйкан фермерлер канча жылдан бери күтүп келген. Эми эң башкысы айтылгандар сөз түрүндө калбай, ишке ашып кетсе. Дыйкан фермерлер дагы жаңы деңгээлге чыгууга аракет жасап, улам пайда болгон технологияларды колдонууга кызыктар болуш керек. Мисалы, малдын туягына кызыкпай, сапатка өтүүгө убакыт келди. Сүттү, этти аз берген эки уй бакканча, бир асыл тукум жанды кармаган алдаганча кирешелүү экенин түшүнүп калышты окшойт. Талас облусу боюнча 113330 гектар айдоо аянты бар. Аларды суугат суу менен камсыз кылуу үчүн убагында ирригациялык системасы тазаланып турат. Жыл башынан бери 12 чакырымдан ашык канал механикалык жол менен тазаланып оңдолгон. Ошондой эле 4 чакырым канал бетондолгон. Бул суу жоготууну азайтуу үчүн жасалат. Ички бул жерде котчулордун баарын которуп кайра салышка туура келет. Деген менен бул жумуштарды аткарган Талас суу чарба башкармалыгында атайын техникалардын көпчүлүгүнүн эскилиги жеткен. Облус боюнча 54 техника болсо, алардын 20% иштен чыккан, ал эми калганын ремонттон өткөрүп иштетип келишет. Бетон иштери болгондо ижарага алышаарын айтышат. Бул техникалардын эскилиги жеткенине байланыштуу ушул каналдарды оңдоо, тазалоо иштерине кече кыйынчылыклар жаралууда. Бирок 2022 жылдан баштап мамлекеттин бюджеттен биздин өзүбүздүн 31.12 деген статьябыз бар. Ошодон кичине акча каражаты көбүрөөк бөлүнүп, техникаларды оңдоого кичине шарт түзүлүүдө. Азыркы күндө механикалык базанын жумушчулары өзүнүн күчү менен ушул техникаларды жүргүзүүдө, оңдошот, жүргүзүшөт, каналдарды тазалоого жумуштарын алып барууда. Кээ бир техникалар такыр эле жүрбөй калган, алар ошол бойдон турат. Бул экскаватор жакында эле каналды тазалап жатканда бузулуп калган. Башкы механик Искендер Жумабековдун айтымында бир тетигин алмаштырса, экинчиси иштен чыгууда. Бул техника гусеничный экскаватор. Булардын келгени 2013 жылы келген.
Hazır eskiliği yetip aldı. Bir günü katoğu sınat, bir günü olacak hidrolojik nazostor, şlangılar carılat. Hem eski teknika eskiken, temir degen temir de. Arkanday olup kalat. Uşu ocarışa bağı onga onga hareket kılıp, bağı elin kızmatının atkırağınga iş kılata olsun. Белгилей кетсек, Талас башкы суу чарба башкармалыгынын техникалары жаңылануда. Облуска 4 экскаватор, 1 бетон аралаштыргыч жакында жеткирилет. Президент Садыр Жапаровдун катышуусунда бүгүн борбордо аянтта суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү министрлигине атайын техникаларды тапшыруу аземи болду. Мында атайын техникалардан 66 даана тизилип турат. Мындан сырткары жол тандабастардан 40 автоуна алынган. Белгилей кетсек, бул автоуналар райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына берилет. Мамлекет башчысы аянтка тизилген жаңы техникаларды көрүп чыкты жана алардын техникалык мүнөздөмөлөрү менен таанышты. Айыл чарба тармагына мындай ири масштабта техникалар биринчи жолу алынууда. Техникаларды тапшыруу айыл чарба кызматкерлеринин күнүнө туш келген. Өлкө башчысы тармактын адистерин майрамы менен куттуктап, өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыздоодо ийгиликтерди каалады. Агрардык өнөр жай тармагы өлкө экономикасы үчүн маанилүү болгондуктан аны өнүктүрүүгө багытталган мамлекеттик колдоо чараларын айтты. Жер-жерлерде айыл чарбасы жаатындагы иштерде техниканын жетишсиздигинен өндүрүлгөн продукциянын өздүк баасы кымбат болуп келүүдө. Биз айыл чарба техникалары менен камсыз кылуу аркылуу айыл чарба продукцияларын рынокто атаандаштыкка туруштук бере турган абалга жеткирүү максатын көздөп жатабыз. Ушуга байланыштуу агроөнөр жай комплексине мамлекеттик чоң колдоо көрсөтүлүп жатат. Албетте анын жыйынтыгы тармактын өнүгүшүнө алып келет. Мына бүгүнкү иш чарабыз бюджеттин эсебинен аскердик техника алуудан кем эмес мааниге ээ болгон иш чара болуп жатат десек болот. 2021 жылдан бери айыл чарба техникаларынын лизингине жалпысы 12,4 миллиард сом бөлүнүп, бул каражатка 3639 айыл чарба техникасы берилген. Бүгүн суу ресурстары кызматына республикалык бюджеттин эсебинен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, 1 миллиард сомго сатылып алынган 112 атайын техниканы берген турабыз. Бул техникалар айыл жериндеги дыйкан фермерлерибизге өз убагында суу жеткизүүгө райондук айыл чарба башкармалыктарынын жетекчилерин ыкчам иш алып баруусуна өбөлгө түзөт деген ишеничтемин. Дөңгөлөк менен жүрүүчү узун бум экскаваторлор, жүк көтөрүүчү манипуляторлор, бетон аралаштыргыч бульдозер жана грейдер сыяктуу техникалар алынган. Болгон бул да эмес, кичинераактары болгон да. Ошону иштетип жүргөнбүз. Бир көзүн алып, нарк көзүнө жетпечү да, бул эми узун жетет эми. Ал эми бул тизилген пикап үлгүсүндөгү автоунолор Кытайдын өндүрүшүнөн чыккан. Жалпысынан 40 жол тандабас министрликтин райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына кызматтык унаа катары берилди. Ушундай жогорку өтүмдүүлүгү менен айырмаланган автоунолорду берип атат бүгүн. Ошол тоодо, талаада иштеп айыл чарбасын өнүктүрүүгө бир жогорку салым кошконго бир жакшы кызматтык автоунаа болот. Жетөөгүз райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы Бактияр Адылбековдун айтымында буга чейин аларда кызматтык унаа болгон эмес. Жайында баягы малчыларды көчүрүп, неме болуп конуп көчүүсүндө жана жайыттардын деградациясын сактоо иретинде барып мониторинг кылып, конуп көчүү графиктерин аныктап бергенде биз көп мындай кыйынчылыктарды жаратчы элдердин бөлөк мекемелердин автоунааларын арендага алып, УАЗ бөлөк машиналары менен барып кыдырып иш жүргүзгөнгө баягы туура келчи да. Азыр эми бул өзүбүздүн машиналар менен барып кыдырганга иш аракет толук мүмкүнчүлүк түзүлдү. Маалыматтарга таянсак, суу ресурстары кызматында азыркы учурда иштелип жаткан 250 техникасы болсо, анын 70% эскилиги жетип калган. Мындан улам жаңы унааларды сатып алуу улантылат. Кийинки жылы 400 кем эмес атайын техника менен камсыздаларын президент Садыр Жапаров айтып өттү. Жанагы көпчүсүнүн узундугу 13-14 метрге жеткен. Ал жерде жанагы дарыяларды тазалаганда, көлмөлөрдү тазалаганда ошол мындай биздин суу чарба кызматкерлерине аябагындай жакшы мындай мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат деп. Анан дагы ажырда дагы көптөгөн техникалар бар. Ал техникалар жана бетон мешалка өзлөрүнүн колу менен жолу болсо жана каналдарды бетондоп курганда ошол бетонду мешать этип өзлөрү куюп берип турганда кылып анысы дагы бар.
Anı menen birge dağı gölmölördö bısır bıdırlarda janagындай суунун ил болуп калса, ошо илди дагы өзүнчө сорп алып, чачып тургандай кылып жанагы бысыр быдырлар тазалаганга дагы ошондой техникалар болду. Белгилей кетсек, акыркы кездери азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында иштетилбей калган жерлерде өздөштүрүү аракеттери көрүлүп жатат. Кайракы жерлерге суу жеткирүү колго алынууда, ошондой эле дыйкандарды сууга түшүү менен камсыздоо да бар. Ирригацияны жакшыртуу максатында жыл сайын өлкө боюнча 1000 чакырым канал тазаланып, оңдолуп, бетондолот. Ал эми суу тартыштыгын жоюу максатында пландар иштелип чыккан. Аз биринчи этапта 100'den ашык техника келсе, мына 2 жылдын жаз айларында дагы 366 келет, анан жылдын аягына чейин 300'den ашык да техника келет. Ошо жалпы 700'den ашык техника бизге берилет. Ошондо биз өзүбүздүн жумуштарыбызды, өзүбүздүн күчүбүз менен жасаганга мүмкүнчүлүк болот. Биринчиден, экинчиден биз жанагы өзүбүздүн чоң ири чоң проекттерди ушу биздин өзүбүздүн жанагы суу чарба башкалмактарды курса деген пландарыбыз бар. Бизде планыбызда 2 жылы мына 28-чи жылдын аягына чейин 55 жанагы чакан орто сактагычтарды куруу, жанагы мурда эскилерди реконструкциялоо. Экинчиси жанагы биздин каналдардын 2000 км каналдарды биз бетондолу деп атабыз, 3000 км каналдарды биз тазалайлы деп атабыз. Конкреттүү түрдө скважиналарды да бизге өттү жердин астында суулар. Ошонун 800 скважинада биз калыбына келтирели деген планыбыз бар. Ушу 28 жылдын аягына чейин. Мына быйыл 100 скважинада иш жүрүп атат. Ошонун жарымы уже кудай болсо бүттү. Эмки жылда жарымын бүтүрөбүз. Жылына 200 скважина деп атабыз. Анан 16 жаңы насостук станцияларды курабыз. Ушу 28 жылдын аягына чейин. Мындай чоң бир бизде мындай пландарыбыз бар. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен 2 жыл мурда биринчи жолу ирригация тутумун жакшыртууга 1 миллиард сом бөлүнүп берилген. Мамлекет башчысы ирригациялык тармактарды оңдоп түзөө иштерин сапаттуу жүргүзүү зарылдыгын, бул келечекте айыл чарба өсүмдүктөрүн суугарууга байланышкан көйгөйлөрдү азайтууга мүмкүндүк берерин белгилеген. Рахат Жаныбекова, Азамат Жапаков, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы. 2029 жылы республикалык бюджетти 1 триллион сомго жеткирүү планы коюлду. Бул үчүн жыл сайын кеминде 12% өсүш болуп турушу керек. Ал эми быйыл 9 айга карата маалымат боюнча өлкөдө ички дүң продукциянын өсүшү 10% чукулдап турат. Азыр биринин артынан экинчиси ачылып жаткан ондогон ишканалар ийгиликтүү иштеп кетсе, бийлик ил бир секириги деп атаган дымактуу пландарына жете алары шексиз. 1,5 ай мурда эгемен майрамында өлкө боюнча 100 өнөр жай жана 100 социалдык мекеменин имаратынын ачылышы жасалса, бул жуманын башында дагы 45 объект колдонууга берилди. Анын жарымдан көбү Баткен облусунда. 5-10 жыл мурда бир чакан объекттин ачылышы мамлекеттик деңгээлдеги иш чарага айланса, азыр бул аймакта бир завод же мектеп колдонууга берилди дегенде катардагы жаңылык катары кабыл алып баратабыз. Бир күндө 1 саатта эле 7 дубанды административдик имараттардан тарта, ишкана, спортзал, эс алуу бактарынан тышкары 4 мектеп, 6 балабакча пайдаланууга берилди. Ошентип, 3 жыл ичинде салынган мектеп менен балабакчалардын саны 500'ге чамалады. Жума ичиндеги дагы бир маанилүү окуя УКМК академиясынын ачылышы болду. Муну менен Кыргызстанда биринчи жолу чекистерди даярдаган адистештирилген аскердик окуу жайы түптөлдү. Ушул кезге чейин улуттук коопсуздук органдарынын адистери Россиядан билим алып келишкен. Эми Атамекендик академиядан даярдалып чыгарылат. Окуу жайдын имараты дагы заңгырата бардык шарты менен курулган. Апта ичинде дагы бир өтө чоң долбоор башталганы жарыяланды. Кытайлык инвесторлор Чүй облусунда 700 гектар аянтты ээлеген Манас соода логистикалык шаарын курууну баштады. Баасы 4 миллиард долларды түзгөн долбоорду Минкап төрагасы Акылбек Жапаров ири деңиз порту менен салыштырды. Ал жакта 30 000 соода орну пайда болуп, эл аралык товар жүгүртүүнү кеңейтүүгө жол ачылат. Мындай чоң долбоорлордун башталышы, жаңы объекттердин ачылышы өлкө экономикасынын өнүгүп жатканынын бир далили десек болот. Эң башкысы эми алар ийгиликтүү болуп, эл күткөн жемишти берсе. Нарында 3, Жалал-Абадта 2, Таласта 1 объект ишке киргизилген. Узап бара жаткан аптада өлкө боюнча 45 объект ачылды. Жыл башынан бери 150 объект ишке кирди. Эми жыл аягына чейин дагы 100 ачылат. Уруксат бериңизди суранабыз.
Kuday koldasın, açınızlar. Berekeli maylı sütte olsun bari. Алардын 25'i Баткен облусунда ишке кирди. Бул облустун түптөлгөнүнүн 25 жылдыгына туш келди. Алар административдик имараттар, кызматтык турак үйлөр, тигүүчү цех, мектеп, балдар бакчалар жана логистикалык борборлор бардык объекттер бир учурда пайдаланууга берилди. Баткен облусу 2000-чи жыл аяктап 3-чү миң жылдыкка кадам шилтей баштаганда уюштурулду эле. Ушундай өзгөчө тарыхый мезгилде түзүлгөн областка дагы миң жылдарды карытып өркүндөп өсө берсин деген ак тилегибизди билдиребиз. Урматтуу мекендештер, эгемен элибиздин соңку жаңы тарыхында жүрөк кубанткан жакшы окуялар болуп жатат. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин жетекчилик астында экономикада, социалдык өнүгүүдө ийгиликтер болуп, ошол ийгиликтердин бир бөлүгү бүгүнкү объектлердин ачылышына сиздер күбө болуп жатасыздар. 25 объекттин бири Баткен электр тармактар ишканасынын жаңы имараты. 3 кабаттан туруп 200 кызматкер үчүн ылайыкташкан. Заманбап шартта салынып жаңы эмеректер, компьютердик техникалар менен жабдылып жумушчулар үчүн жатакана, ашкана, кызматтык унаалар токтотуучу короосу, жабдууларды сактоочу кампасы жана эң оболу трансформаторларды оңдоочу цехи менен кошо курулган. Алар Баткен райондук электр тармактарында отурушту да 2 жылдан бери. Анан мына былтыр биз ушул проектти мындайча айтканда жактырып, улуттук электр тармактарынын бюджетине киргизип, бул 187 миллион сомдук имарат курулду да. Мурун мисалы диспетчери башка подстанцияда болсо, улуу эмеренин жетекчиси Баткен РЭС-те отурса, калган кызматкерлери батпаганга байланыштуу кээ бир подстанцияларда отурчу да. Кудай колдосун, ачыңыздар. Берекели майлы сүттү болсун бары. Ал эми Жалал Абад облусунда 2 объект пайдаланууга берилди. Ноокен районунун Момбеков айылында спорт залы бүткөрүлүп, пайдаланууга берилсе, жаңы ишке кирген Базар Коргон районунун Арстанбаб ата айылындагы мектепке чейинки билим берүү мекемеси айыл элин кубантты. Заманбап болуп салынган бакча 100 бөбөккө ылайыкташкан. Буга чейин айылда бала бакча көйгөй курч болчу. Дал ушул маселени чечүү үчүн республикалык казнадан 47 миллион сом бөлүнгөн. Арстанбаб айылы өтө чоң айыл, аймак. Бирок деген бул жерде союз маалда курулган 75 орунда бир эле детсад бар эле, бакча бар эле. Элдерге аябай зарык эле ушул деген неме мамлекеттик немеде проект менен курулду. Өтө сонун шарттары менен заманбап болуп курулуп, азыркы бүгүнкү күндө мынакей ачылып отурат. 100 баланы кабыл алабыз. Ал эми Ош облусунун аймагында 10 объект ачылды. 2 типтүү орто мектеп, 3 бала бакча жана 2 муниципалдык тигүү цехи ишке кирди. Номер 1-чи үй-бүлөлүк дарыгерлер борборуна курулуп берилген кошумча жаңы имарат 30 миңдей калктын саламаттыгына кам көрүүдө жакшы мүмкүнчүлүк болду. Жаңы мекемедеги 10 бөлмөнүн ар бирине таза суу куору тартылып, жылуулук системасы менен камсыздалды. Ушундай эле шарт коңшу айыл аймактагы номер 5-чи үй-бүлөлүк дарыгерлер борборуна да түзүлдү. Айрылган бейтаптар, ошолорго дагы мындай шарттарыбыз кичине начарраак болчу. Эми мына имаратыбыз жаңыланып, чоң бир капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп, бүгүнкү күндө тапшырылып, мындай салтанаттуу түрдө тапшырылып турат. Эми биздин милдетибиз элдерге, жарандарга, бар жогуга жакшы сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүү. Экономиканы көтөрүүдө ички жана сырткы инвесторлордун ролу да салмактуу. Жергиликтүү ишкерлердин демилгеси менен өзгөндө экологияны сактоого салым кошчу кайра иштетүүчү комбинат иштеди. Жылына 200 миң тонна көмүрдү кайра иштетүү мүмкүнчүлүгү бар ишканада 140 жаңы жумуш оруну түзүлдү. Төгүлүп калган отвалдагы көмүрлөрдү кайра иштетип, мындай сапатын жакшыртып, мынакей ушул эгерде буга чейин ушу экологияга же шамал менен сууларга түшүп аткан болсо, мына бүгүн ушул ирети менен ушул рынокко чыгара тургандай бир мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Ал эми Ысык Көл облусунда бир эле учурда 4 объект ишке берилди. Алардын бири Ак Суу дарыясында салынган 2,4 мегаватт кубаттуулуктагы чакан кез. Курулуш материалдарын чыгаруучу ишкана, саркынды сууларды тазалоочу курулма, ошондой эле жалпы дарыгердик практика борбору элге кызмат кыла баштады. Ал эми Жаңыарык айылында ишке берилген перлит иштетүүчү өндүрүш ишканасы курулуш материалдары менен бирге жер семирткичтерди чыгаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Долбордун жалпы суммасы 22 миллион сомду түзөт.
Bizim çıkarıyorduğumuz produksiyamız bir tarmak tölümüz, köp tarmak tölü. Bu kuruluşta jılылık berüçü material katarı da koldonsoq olup, jana ayıl çarba da koldonsoq olup. Kalk salamattığı başkı orunda. Tüp ayılında 60 koykalı dargerlik praktika borboru koldonuğa berildi. 4 bölümden turgan zamanbap borbor emi elge sapattuu medicinalık kızmat körsötöt. Adilne domu bardık abardığı men azıkı gizdegi gerekti abardığı. Ошондо эле операциондой блок палаталардын бүт бардыгы абдан жакшы орношулган да. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата Нарында үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты жана эки айылда таза суу объектиси ачылды. Буга чейин эгемендүүлүктүн 33 жылдыгына карата Дубанда 10го жакын өндүрүш ишканалары пайдаланууга берилген. Кочкор районунун Жаңы жол айылында таза суу тутумунун курулушу өткөн жылы башталган. 68 миллион 265 миң сомго элеттеги ар бир кожолукка ичүүчү суу жеткирилди. Бул жумушту аткарууга каражат өлкө казнасынан бөлүнгөн. 1 километр жерден 9 булак деген жерден дренаж аркылуу суу келет. Андан тышкары жерде 119 метрден резервуарга насосубуз сорп берет. Жаңы жолдон 200-дөй түтүн, андан тышкары бул кара суу жергесинен бул резервуардын тушунан бул жерден 20-дай үй-бүлө азыр суу менен камсызданат. Айылга таза суунун тартыштыгы эңириде үй кожойкелеринин түмөн түйшүгүн жеңилдетти. Алардын катарында Айгүл Сартова да бар. Буга чейин ичүүчү сууну айыл четинен ташып келип пайдаланчу. Санитардык талаптарга жооп бербеген суунун айынан ич оорулары көп катталчу дейт ал. Суунун напору да жакшы. Ошо суу чыгып аябай жакшы болду баары. Буга чейин ошо сууну тиги алыштан ташычыбыз да. Састан ташып келчибиз. Ой, эми суу сасын суусун билесиңер дейм. Ар кандай болчу да. Курткумузга болуп тигиндей болчу да. Анан жакшы буйрса. Таласта Кызылжар, Жалпак тил каналдарынын башкы курулмасы реконструкциядан кийин ачылып, пайдаланууга берилди. Бакаята районундагы 15 000 гектарга суу жеткирген бул каналдарда суу бөлүштүрүү жылына техниканын күчү менен жүргүзүлгөн. Эми жаңы объект менен суу бөлүштүрүү автоматташтырылды. Эки каналдын башына салынган бул объект Үрмарал өзөнүнөн келген сууну дал ушул жерден Жалпак тил Кызылжар каналдарына ченеп бөлүп берет. 111 миллион сомго оңдолгон аймактагы маанилүү ирригациялык тутумдун жаңыланышын жер ээлери көптөн күтүп келген. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыртоктоев, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы. Бүгүн өлкө боюнча жүрүп жаткан үгүт өнөктүгүнүн 3-чү күнү. Эми бир ай бою жергиликтүү кеңештерге ат салышкандар өздөрүн жакшы жактан гана көрсөтүүгө аракет кылышат. 17 ноябрда 33 шаардык 231 айылдык кеңештин депутаттары шайланат. Административдик аймактык реформадан кийин болуп жаткан бул добуш берүү процесси өтө маанилүү экенин президент Садыр Жапаров кайрылуусунда белгилеп өттү. Эл ар бир талапкерди электен өткөрүп, акчасына чиренип, куру убадаларды бергендер менен мамлекет үчүн чын ниетинен кызмат кылууга бел байлагандарды ажырата билиши керек. Айрым талапкерлерге кулак салсаң, депутат болуп шайланса эле бардык социалдык маселелерди чечип сала тургандай. Мындай кооз сөздөр парламенттик шайлоо болобу же жергиликтүү кеңештергеби дайыма айтылып келет. Бирок мектепти, бала бакчаны, жолду мамлекет бюджеттин эсебинен курат. Ошол эле казынадагы каражатка маянылар көтөрүлүп, пенсиялар жогорулайт. Бул маселени бир дагы талапкер же шайланып келген депутат өз чөнтөгүнөн жасай албайт. Жогорку кеңештин депутаттары мыйзамды чыгарат жана анын аткарылышын көзөмөлдөйт. Ал эми жергиликтүү кеңештер аймактын бюджетин бекитет жана кайсы бир маселелерде чечим кабыл алат. Андыктан тандоо жүргүзүүдө ушуларды эске алышыңыз керек. Бийлик башындагылар шайлоодо административдик ресурс колдонулбайт, мамлекеттик органдар кийлигишпейт, таза өтөт деп ооролады. Садыр Жапаров 2021 жылы эле жергиликтүү кеңештерге жана парламенттик шайлоого мекенчил партиясы катышпайт деп так кесе айткан. Жакында эле УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өзү түптөөчүлөрдүн бири болгон Атажурт партиясы дагы быйылкы жана 2026 жылкы шайлоого катышпайт деп билдирген. Өлкөдөгү саясий топтор жергиликтүү кеңештерге шайлоону 2 жылдан кийин парламенттик шайлоого карата даярдык катары көрүшүүдө. 33 шаардык кеңешке азыр 39 саясий партия ат салышып жатат.
Жакында эле УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев тиешелүү органдарга ар бир талапкерди кылдат текшерүүнү, шек жараткандарды тизмеден чыгарууну тапшырды. Анын жыйынтыгы менен шайлоодон четтетилген кандидаттар болдубу, азырынча белгисиз. Шайлоого аттангандардын арасында буга чейин депутаттык мандат алгандар, эл өкүлдөрүнүн балдары, бир туугандары, белгилүү саясатчылардын жакындары бар болуп чыкты. Албетте, ар бир адам шайлоого жана шайланууга укуктуу. Андыктан акыркы чекитти бул жерде добуш берүүчү коёт, ал үчүн шайлоого барыш керек. Тилекке каршы, акыркы шайлоолордо жарандардын саясий процесске катышуусу өтө пассивдүү болду. Алсак 22 сентябрда Сузак округунда өткөн шайлоого 124 000 добуш берүүчүнүн 16% гана келди. Жарандар кайдыгер болбой, бийликке талап койгондой эле өз келечеги үчүн жоопкерчиликти алгандан качпашы керек. Шайлоо бул демократиялык өлкөлөрдө элдин бийликти кимдин колуна бергиси келгенин аныктаган негизги иш-аракеттердин бири. Бирок бир топ жылдар бою дал ушул шайлоо Кыргызстанда ар кандай олку солкулуктарга негиз болуп келгени жашыруун эмес. Өнөктүк башталганда эле административдик ресурс, добуш сатып алуу, ар кандай крим топтор менен коркутуу үркүтүү, жакпаган талапкерди шайлоодон четтетүү аракетин көрүүсүмал жол-жоболор колдонулуп келди. Элдин чыдоо чегинин жеткени 2020 жылдагы парламенттик шайлоо болду окшойт. Андагы одоно мыйзам бузуулар көпчүлүктүн нааразычылыгын жаратканы маалым. Андан кийин келген бийлик шайлоону таза, ачык өткөрүү милдетин алып кандайдыр бир көз боемочулукка бара турган бармак басты көз кысты ыкмалардын баарын жойду. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кечээ жакында шайлоого бараткан партиялардын ар бир талапкерин кылдат текшерип чыгуу тапшырмасын койду. Себеби мунун азабын көп тарттык биз. Көп азабын тарттык. Мына мен саясатчы катары айтып коеюн. Өзүм дагы бир нече жолу шайлоого катышкан адам катары. Şu şaylığının azabın hukmuş köp tarttım ben daha. Barasın, cönököy adamlar, baykuşlar köz örü jaldırap durat. Şu cönököy adamlar bağırdığı doğuş bergisi gelip durat. Bırak o şölde mezgilde, canakı, cergilikli bilik organının çetekçileri, hukuk korku organının çetekçileri, kovsuzluk organının çetekçileri kısıp adamlardı. Macburlap, artırdı başka adamlara doğuş bergenge macburlaşar. Bunda yemi bol boy. Мындай болбошубуз керек. Тебүшүнүн бардыгын дагы бир жолу кайталап коёюн. Биз башыбыздан өткөздүк. Ошо малдарда эмне болду? Ошондуп кыйнап, кыстап жүрүп, добуш берди деп шайлаган партиялар каякта калды? Ошол депутаттар каякта калды? Ошол бийлик каякта калды? Ошондуктан урматтуу президентибиз алдыбызга ушундай тапшырманы койду. Биз ушул тапшырманы аткарышыбыз керек. Бир айдан кийин боло турган жергиликтүү кеңештерге шайлоону утурлай мамлекет башчысы Садыр Жапаров билдирүү жасады. Анда өлкө жетекчиси тургундар жашап жаткан аймак өнүгүп, жашоо турмуштары бир кыйла өсүшүн кааласа, татыктуу жергиликтүү депутатты тандап алуу керектигин айтты. Себеби дал ошол адамдар аймактарды, айыл жерлерин алдыга сүрөшөт, элдин тилегин орундатууга жан үрөйт. Кол ирисинен тарта турган болсо, демек өз келечегибизге болгон кайдыгерлик. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров өлкөнүн өнүгүшү жергиликтүү аймактардын өнүгүшүнөн башталарын белгилеп, талапкерлердин ичинен татыктуусун тандап алуу зарылдыгын айтты. Талапкерлердин ичинен татыктуусун тандоо да оңой иш эмес. Талапкерлердин арасында кызыл тилин жанган, убаданы укмуштай берген, акчасы менен арбай тургандар, бирок аймактын, шаардын жүгүн тартууга акылы, билими, тажрыйбасы жетпегендер дагы жок эмес. Ушундай депутаттарды шайлап алып, анан 5 жыл бою өкүнүп калбаңыздар. Мектеп, бала бакча, жолдорду жана башка бардык социалдык объектилерди мына мамлекет куруп беребиз. Эч бир талапкер же депутат өз чөнтөгүнөн жасай албайт. Жер жерлерде өз уул кыздарыңардан талапкерлердин дараметин жакшы билесиздер. Кол ирисине тартат болбой, татыктууларын шайлаңыздар. Айрыкча жүрөгүндө мекенимди өнүктүрөм деген жалындуу, алысты көрө билген тажрыйбалуу жаштарды колдоңуздар деди мамлекет башчысы. Ошол эле убакта мурдагыдай шайлоого киришип, бармак басты көз кысты ыкмалар менен шайлоонун жүрүшүнө кийлигишүүнү каалаган аткаминерлер оңбой турганы да эскертилди. Мен ушул жерден баса белгилеп айтып коеюн. Шайлоо өнөктүгүнө бийлик кийлигишпейт. Бийлик шайлоого да, башкасына да кийлигишкен мезгил кайсы бир талапкерлерди сүрөмөлөп, кайсы бирин өгөйлөгөн заман артта калды. Кимде ким шайлоого киришип, кайсы бир талапкерди сүрөмөлөгөн мамлекеттик кызматкер аныкталып калса,
anda katuu jazaga tartılışat. Biz hukuktuk taladagı mamlekette yaşap jatabız. Oşonu unutpañızdar. Baarı mıyzam çeginde boluşuna şart tüzüp berebiz. Kalın eldin tandoosunan tatıktuu ötkön, taza şaylanıp kelgen deputat gana elge kızmat kılışı kerek. Mundan başkaça boluşu mümkün emes bolboyt dagı. Мамлекет башчысы демократиянын сөз эркиндигинин пайдалуу дал ушул сыяктуу шайлоолордо түптөлөрүн белгиледи. Талдоочуларда жарандарды шайлоо өнөктүгүнө жигердүү катышып, жарандык позицияларын көрсөтүүсү керектигин айтышат. Анында добуш берүүнүн ачык айкын өтүүсү өтө маанилүү. Шайлоочулар акыркы күндөрү байкалып атат, мындай активдүүлүгү азайып кетип атат. Бирден ошо шайлоочулар ошо шайлоонун маанисин билиш керек, маңызын билиш керек, ушул активдүүлүгүн көрсөтүп, барып туруп өзүнүн ушу жергиликтүү көйгөйлөрүн чечүү үчүн ошол аткаруу бийликтин ортосундагы ортомчу болуп бере турган ошо көйгөйлөрдү түзмө-түз аткаруу бийлигине жеткизип, ошонун артынан түшүп маселени чечүү турган адамдарды такта тандагыла деген чакырык айтылыптыр. Дүйнөдө болуп аткан процесстерде Кыргызстан элинин аброю, эгерде биз таза анан баягы татыктуу депутаттарды шайлап алсак, жергиликтүү депутаттарды, бул чоң мааниге ээ болот. Биздин келечекке ошол эле керек болсо инвестицияга таасир этет. Анткени биздин шайлоону баягы эл аралык байкоочулар көп келбесе дагы сырттан баарчы байкап маалымат алып турат. Белгилей кетсек, өлкөдө административдик аймактык реформа жүрүп, ага байланыштуу жергиликтүү кеңештер таркатылган. Мурда жалпысынан шаардык жана айылдык болуп, жалпысы 484 жергиликтүү кеңеш болсо, учурда алардын саны 264. Натыйжада 33 шаардык кеңеш жана 231 айылдык кеңешке талапкерлер атсалышат. Демек, шаардык кеңештер 993 мандат, айылдык кеңештерге 5391 депутат шайланышы зарыл. Алардын 30%нан кем эмесе аялдарга калтырылат. Квота боюнча айымдарга 2186 мандат каралган. Жалпысынан ошо 188 талапкерлердин тизмеси 33 шаарда көрсөтүлүп, 5200ге жакын талапкерлер катталды. Бул жакшы активдүүлүк. Шайлоочулар 1 ноябрга чейин шайлоо тилкелеринин баарында илинген шайлоочулардын тизмесинен же болбосо мамлекеттик тизме порталынан өзүн тактаса болот. Мурдагыга караганда добуш берүүчүлөрдүн саны 400 миңге көбөйүп, жалпы шайлоочулардын саны 4 миллион 11 миңден ашкан. Ошондой эле быйыл өтө турган жергиликтүү шайлоонун өзгөчөлүгү биринчи жолу аралыктан добуш берүү системасы колдонулат. Добуш берүү күнүндө өзүнүн туруктуу каттоосунда турган жерде добуш бере албаса, алдын ала арыз менен кайрылышы зарыл. Аралыктан добуш берүү участкалары 7 шаарда ачылып атат. Бардык областтык борборлордо жана Бишкекте 4 участка ачылат. Мен ойлойм, ушу аралыктан добуш берүү система бул өзгөчө биздин жаштар үчүн дагы абдан жакшы мүмкүнчүлүк болуп кетет. Өтүп бара жаткан аптада үгүт иштери башталды. Ал арада борбордук шайлоо комиссиясы саясий партиялардын өкүлдөрүнө шайлоонун алдындагы үгүт иштеринин эрежелери жана өнөктүктү мыйзам чегинде өткөрүү боюнча окутууларды өткөрүүдө. Ошондой эле шайлоо мыйзамдарын так аткаруу, шайлоонун шарттарын бузбоо боюнча жигиттик сөз берип, жергиликтүү кеңештерге аттанган саясий партиялардын лидерлери жана талапкерлер меморандумга да кол коюшту. Эки жолу эскертүү алган талапкер же партияны борбордук шайлоо комиссиясы шайлоодон четтеткенге мыйзамда толук укугу бар. Ал эми административдик ресурсту кыянаттык менен пайдаланган кызматкерлер болсо, аларга дагы айыппул салынат. Андан тышкары ошол мекеменин жетекчилери өздөрүнүн чечимин кабыл алышат. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров өз кайрылуусунда белгилегендей, кыргызстандыктар 5 жылда бир жолу шайлоого келип, болгону жарым сааттык убактысын коротот. Ал эми дал ошол жарым саат сиздин кийинки келечегиңизди аныктайт. Андыктан ар бирибиз өзгөрүүнү өзүбүздөн баштап, добуш берүүгө жигердүү катышалы. Акмарал Сабатар, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы. Кыргызстанда күмөндүү турак жай кооперативдерине 2,5 миңдей киши 1,5 миллиард сомун алдатып жиберген. 2000'de kılmış işi kozgolup, 997 adam жоопкерчиликке tartılgan. Bu başkı prokuratura menen İçki İşler Ministerliğinin bergen rasmi malumatı. Alemi akçasının jarımın ayrımları toluk tölöp koyup, kuruluşu uzakka sozulup kütüp jürgöndörü kança. Kırgızstan'da jeke kampaniyalar tarafından köp kabattuu üylörü birinin artınan ekincisi salınıp jatkanı menen anı alganga karapayım elden çama çarkı jetebi degen suroo туулат. Biraz mümkünçülükü barlar komersiyalık banktar arkılığı 17-21% üstök minen alıp jürüşer. Bir jılda ile jeke banktardan 10,5 milyard som ipotek alınası alınıp tırım.
Кыргызстанда аз маян алып, андан тышкары кирешең болбосо үйгө жетүү деги эле мүмкүн эмес. Ушундан улам мекендештерибиз чет өлкөлөргө агылып, канчасы тамга жеткидей акча топтосом эле кайтат элем деп күн санап жүрөт. Калктын саны өсүп, жыл сайын үйгө муктаждар көбөйгөнүнө карабай, буга чейинки бийликтер элди турак жай менен камсыз кылуу боюнча жаратарлык деле иш жасашкан эмес. Ошонун кесепетинен 2005-2010 жылдары массалык жер басып алуулар болгон. Турак жай маселесин чечүүнү президент Садыр Жапаров кызматка киришери менен баштаган. Алгач кезинде жер басып алып, үйү тургузулуп калгандардын тилкесин мыйзамдаштырууну чечкен. Антпесе өлкө боюнча 143 000 тамдын башы ачылбай келген. Жер мунапысынын алкагында акыркы маалыматтар боюнча 50 000 тилкеге кызыл китеп берилиптир. Калганы боюнча дагы деле комиссия иштеп жатат. Мындан тышкары колунда бар бир уч топ жана убагында чоң кызматта отургандар гектарлаган жерлерди мыйзамсыз сатып алган же жөн эле ээлик кылып алган. А бул учурда мыйзамды сыйлап жер басып алууга барбаган канчалаган жаран 4 соттук тилкеге жетпей жүрдү. Эми алар дагы үйлүү боло турган мезгил келди. Алдыңкы 3 жылда Кыргызстанда турак жайга муктаждардын көйгөйү чечилет деп убадалап жатышат. Ушул тапта Ордо калаада ипотекалык негизде 12 000 ашык курулуш жүрүп жатат. Ал эми жалпы республика боюнча алып карасак, курулуп жаткан батырлардын саны 32 000 ашат. Эң башкы максат мамлекет ушул өлкөдөгү жарандардын турак жай муктаждыгын толугу менен 2030 жылга чейин чечип берүүнү колго алган. Жылга карата менин үйүм программасынын алкагында 40 000 ашуун үй бүлөнү турак жай менен камсыз кылуу пландалууда. Бул үчүн мурдагыдай сатыкта турган батирлер же үйлөр эмес, жаңы курулуп жаткан көп кабаттуу турак жайлар берилип баштайт. Мындай максатта ушул тапта мамлекет бир эле учурда бир канча курулуштарды баштаган. 4% на 25 жыл арзан эле болуп эле жыргап эле аябай кубанып атышат. Мен дагы өзүм да жан дүйнөм менен кубанып атам. Я очень рад то, что Кыргызстан сделал такую возможность, что квартиры можно уже купить по очень доступным ценам. Банктардан акча алып кредитке үй алам дегендердин проценттери абдан көп эмес беле. Азыр андай аз болуп жакшы болуп баарына тең мүмкүнчүлүктөр жаралды. Абдан жакшы башталыш, абдан жакшы башталыш бут, особенно акыркы жылдары прям сүйүнүп атабыз. Апта аралыгында Бишкекте дагы бир жаңы турак жай комплексинин курулушу башталды. Президент Садыр Жапаров мезгил кутусун салып жатып, социалдык көйгөйлөрдү чечүү максатында жарандарды турак жай менен камсыз кылуу жана турак жай куруу механизмдерин өркүндөтүү боюнча бир катар жарлыктар кабыл алынгандыгын белгиледи. Анын негизинде башталган көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн курулушу Кыргызстандын өнүгүү жолундагы ири долбоорлордун бири болуп калды. Соңку жылдардагы республикалык бюджетибиздин көбөйүшү, экономикабыздын оңоло башташы менен үйгө муктаж жарандарды турак жай менен камсыз кылуу маселесин мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу колго алдык. Мынакей соңку маалыматтарга таяна турган болсок, өлкөбүздүн булуң бурчунда жалпы аянты 2 миллион чарчы метрди түзгөн 40 000 ашуун батирдин курулушу кызуу жүрүп жатат. Кудай буюрса, жакынкы арада алдын тапшыра баштайбыз. Кичине чыдап туруңуздар. Азыр биз облустардын борборлоруна көп кабаттуу үйлөрдү куруп жатабыз. Эмдиги жылдан баштап райондордун борборлоруна, кичи шаарларга көп кабаттуу үйлөрдү кура баштайбыз. Бишкек шаарынын түштүк чыгыш тарабындагы Орто Сай айылынын аймагындагы бул жер мурда жеке тараптарга кандайдыр бир себептер менен мыйзамсыз сатылып кеткен жер болсо, эми жакынкы жылдары заманбап турак жай комплексине айланат. Жалпы жонунан 19 гектарга жакын жерге бала бакча, мектеп жана башка соода түйүндөрү, унаа токтотуучу жайлар курулуп, ипотекага кезеке тургандарга берилмекчи. Ушул кезге чейин көпчүлүк жарандар үй алууга чамасы жетпей же үй салууга жер тилкесин ала албай жүргөндө колунда бар жарандар гектарлап жерлерди сатып алып, мыйзамсыз ээлик кылып келишкен тилкелердин баардыгы чекесинен мамлекетке кайтарылууда. Ошентип буга чейин колунда бар байлар же байлардын балдары гана жер алып, үй салып, же болбосо батир сатып алып жашай турчу Ордо калаанын элиталык районуна үй алууга кезекте турган карапайым калк отурукташмай болду. Мамлекетибизде биринчи жолу урматтуу
Садын Нургожоевичтин жеке биздин жөнөкөй жарандарыбызга жасап жаткан кадамы. Бул эмне үчүн дегенде, мындай жерлерде мурун билесиздер, байлар, же бир чиновниктер, чиновниктердин балдары жашап жүрчү. Азыр жөнөкөй карапайым эл ошол 25, 20, 30 жылдан бери алды. Очередке туруп жөнөкөй жарандарыбыз мына мугалимден баштап жөнөкөй санитаркага чейин мына ушул жерде батир менен буйруса ипотекалык аркылуу үйлөрдү алып мына ушул жерде жашап жашашат. 2016 жылдан азыркы убакытка чейин мамлекеттик ипотекалык компания коммерциялык банктар аркылуу 16 миллиард сомдон ашык суммага 9,5 миңге жакын мамлекеттик ипотекалык кредиттерди берүүнү каржылаган. 2021 жылдан баштап мамлекеттик турак жай программасын республикалык бюджеттен каржылоо кыйла көбөйгөн. 2023 жылдын башынан тартып мамлекеттик турак жай саясатынын негизги багыты түп тамырынан бери өзгөрүлдү. Мамлекет башчысынын тапшырмасы жана колдоосу менен ипотеканын шарттары максималдуу түрдө жеңилдетилди. Пайыздык чейин жылдык 4% деңгээлине төмөндөтүлдү, кредиттин мөөнөтү 25 жылга чейин узартылган. Эми ай сайын биздин кезекте турган жарандарыбыздын саны көбөйүп атат. Аны менен бирге биз дагы ушу пландарыбызды дагы кошуп турабыз. 2030 жылга чейин жалпы жолуну республика боюнча 40 миңден ашык батирди курулуш иштерин аяктоого пландаштырабыз. Ипотекалык негизде бериле турган үйлөрдүн эң эле ириси Ордо калаанын Маликов көчөсүндөгү курулуп жаткан Мурас комплекси. Бир эле учурда 5 миңден ашык үй бүлөнү турак жай менен камсыз кылуучу объектиде жалпы жонунан 24, 28 жана 18 кабаттуу болгон 39 үй тургузулат. Ушул тапта биринчи этаптагы курулуш иштери белгиленген мөөнөттөн эрте кетип жатат. Мен аркамдагы 6 блокту значит октябрь айында тапшырабыз деген оюбуз бар. Ушул октябрь ичинде ошол зданиянын өзүн бүтүрөбүз, тапшырабыз. Анан бул жерде коммуникацияларды азыр баштадык. Арка жагында значит суулар тартылып атат. Суулардын түтүкчөлөрү, газдын түтүкчөлөрү тартылып атат. Канализация тартылып бүттү. ПНС-тер курулуп бүттү, ЭКБ-лар курулуп бүттү. Ошентип Кыргызстанда акыркы 3 жылда курулуш доору келди деп айтсак болот. Мектеп, бала бакча, спорт комплекстеринен баштап аэропорт, административдик жана маданий имараттар, ооруканалар бирине сала экинчиси салынып, курулуш бардык тармактарда күч алды. Эмне себептен азыр биз көбүнчө ушул ГИКке басым кылып атабыз? Себептен де ГИК аркылуу эгер биз үйлөрдү кура турган болсок, Бишкек шаарын биз айтып атпайбыз, өйдөтө, өз туруш керекпиз деп, ошондо биз азыр кичинекей участокторлорду бербестен биз ушундай чоң курулуштарга көбүнчө басым кылабыз. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча Кыргыз СССРында 1985 жылы 1096 миң чарчы метр, ал эми 90 жылы 1560 миң чарчы метр турак жай имараттары пайдаланууга берилип, бул эң жогорку көрсөткүч болгон. Ал эми 2023 жылы 1587 миң чарчы метр турак жай имараттары пайдаланууга берилип, муну менен советтик мезгилдеги эң жогорку стандарттардан ашып кеткен. Салынып аткан имараттардын фасадтардын жасалгалары, материалдары эмнеден жасалып атканын биз көзөмөлдөп турабыз. Анын баардыгы бүгүнкү эң сапаттуу заманбап материалдан жасалып атат. Мисалы, биринчи, экинчи кабаттын баары тең граниттен кылып, калгандарын мынакей жанагындай фасадный листтерди коебуз, ошо керамогранит, ошондой листтер менен жасалабыз. Ал ортодо элдик банк менен мамлекеттик ипотекалык компания биргелешип өлкө аймагында жана чет мамлекеттерде иштеп жүргөн жарандар үчүн иштелип чыккан топтоочу ипотека социалдык долбоорун ишке ашыра баштады. Кол коюлган эки тараптуу келишимге ылайык долбоор мамлекеттик турак жай каржылоонун жеткиликтүүлүгүн жогорулатууга жана өлкөнүн калкын турак жай менен камсыздоого багытталган. Кыргыз Республикасынын жарандарын чет өлкөдө жүргөн жарандар үчүн атайын жеңилдетүү максатында, үй менен камсыз кылуу максатында элдик банк менен келишим түзүлдү. 30% накопительный өзү топтойт жаран. Андан кийин 10%, 20% элдик банк берет. Ал эми бейшемби күнү Бишкектин чекесиндеги Ленин айылында курулуп баштаган Манас соода логистикалык шаарчасында дагы 1 миллион чарчы метр турак жайлар салынбай болду. Анын 10% мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүлүп берилет. Айжан Омолдошова, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Кыргызстан эл аралык мамиледе көп векторлуу саясат жүргүзүп келерин президент Садыр Жапаров кезектеги маегинде дагы бир жолу баса белгиледи. Бардык өлкөлөр менен эки тараптуу кызыкчылыкта бирдей жана тең ата кызматташып жатабыз, деди мамлекет башчысы. Дипломатиялык жол менен эң чоң көйгөй болгон чек ара маселеси чечилүүдө. Достук мамиледеги сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында Өзбекстан менен такташып чекит коюлду. Азыр соода экономикалык алака жаңы деңгээлге чыгып жаткан кези.
Учурда Тажикстан менен чек ара такталып бүтүп калганы жакында акыркы чечим кабылданат деп айтылып жатат. Акыркы окуялардан кийин кошуна өлкө менен сүйлөшүүгө барууну дагы айрымдар сындап туура эмес деп чыгышкан. Бирок тирешип туруп албай, кандай гана маселе болбосун, ири отуруп түз кеңешип айрыкча тышкы саясатта дипломатиялык жол менен чечсе болорун убакыт көрсөтүүдө. Азыр Кыргызстан кызматташуудан пайда көрө турган бардык тараптар менен алаканы бекемдеп жатат. Кошуна мамлекеттерден тышкары Европа өлкөлөрү менен мамиле жакшырганын президенттин иш сапарларынан эле байкоого болот. Бирок айрым батыш мамлекеттеринен Кыргызстанды Россия менен кызматташпагыла дегени аша чапкандык болуп калды. Так ушул маселе боюнча Садыр Жапаров ачык жана так кесе жооп бергени көп маселеге чекит койду көрүнөт. Эми Россия менен алакага токтолсок, Садыр Жапаровдун президенттик кызматка киришкенден кийинки биринчи иш сапары Москвага болгон. Эки өлкөнүн ортосундагы товар жүгүртүү 4 миллиард доллардан ашып, азыр аны 5 миллиардга жеткирүү аракети көрүлүүдө. Ал жактан Кыргызстан мунай, газ сатып алат. 1 миллионго чукул жараныбыз Россияда жүргөнү дагы белгилүү. Өлкөдө азыр өндүрүштөр жанданып, мекендештерибизди бул жака келип иштөөгө чакырып жатабыз. Импортка көз карандылыкты жоюу боюнча дагы аракеттер көрүлүүдө. Кыргызстан менен Россия бир нече уюмдун алкагында дагы тыгыз кызматташып келет. Эки мамлекет ортосунда соода экономикалыктан тышкары маданий-гуманитардык мамиле дагы жакшы. Алсак азыр Россияда Кыргызстандын маданий күндөрү өтүп жатат. Кечээ күнү болсо Минкап төрагасы Акылбек Жапаров Москвага расмий сапар менен барды. Министрлер кабинетинин төрагасы президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Россия Федерациясына алгачкы расмий сапарын жасап жатат. Буга чейин иш сапарлар менен келип жүргөн. Өнөктөш өлкө Минкап башчысын жогорку деңгээлде тосуп алды. Внуково 2 аба майданына эки өлкөнүн желектери илинип, Москва гарнизонунун ардак кароо ротасы тизилген. Господин председатель кабинета министров. Почётный караул. Сапар жемиштүү болору байкалып турат. Алдыда эки өлкөнүн өкмөттөрү биргелешкен бир катар документтерди макулдашары айтылууда. Россия Кыргызстандын стратегиялык жана эң негизги тышкы соода өнөктөшү. Чет элдик инвестициялардын 35% аталган өлкөдөн келет. Кыргыз-орус өнүктүрүү фонду тарабынан эле 3,5 миңден ашуун долбоор каржыланган. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата ачылып жаткан 100 ишкананын арасында дагы Кыргыз-орус өнүктүрүү фонду колдоо көрсөткөн өндүрүштөр бар. Өз ара соода жүгүртүүнүн көлөмү күн санап өсүүдө. Алсак 2023 жылы товар жүгүртүү 5,6% жогоруласа, быйыл жарым жылда 11% өскөндүгү маалым. Өз ара соода жүгүртүүбүздү 5 миллиард долларга чейин жеткирүү конкреттүү жол картасы кабыл алынган. Ал жол картасынын алкагында бир топ маселелер камтылган. Туура бир жыл мурда Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин Кыргызстанга расмий сапар менен келгенде потенциал толук колдонулбай жаткандыгы айтылып, көлөмдү 5 миллиард доллардан ашыруу максатталган. Россия Федерациясы Кыргызстандын негизги соода өнүктөшү. Товар жүгүртүүнүн көлөмү боюнча Кытайдан кийинки эле экинчи орунду ээлейт. 2019-2023 жылдары эки өлкөнүн өз ара соода жүгүртүүсү 1,8 эсеге көбөйгөн. Экспорт 2,9, ал эми импорт 1,6 эсеге жогорулган. Алсак 2023 жылы товар алмашуу 2,930 млн долларды түзгөн. Быйыл 8 айда эле көлөм 2,309 млн долларга жетип, былтыркыга салыштырмалуу 16,5% көбөйдү. Мунун ичинде импорт 1,679 млн доллар, экспорт 630 млн долларды түздү. Экспорттук көлөмдөр Россия Федерациясына жыл сайын өсүп жатат. Негизги экспорттук товарлар булар тегүү тармагында иштеген компаниялардын продукциялары. Ошондой эле мисалы үчүн аялдардын кийимдери, бут кийимдери, анан мындан тышкары мөмө жемиштер, сүт азыктары, кургатылган жемиштер, ошондой эле жаңгактар болуп эсептелет. Кызматташтык билим берүү тармагында дагы артып жатат. Ар бир мектеп 1124 орундук 9 мектеп ар бир республиканын областтарында салынат. Ошондой эле эң заманбап жаңы типтеги окуу мектептеринин окуу класстарынын
2'den basen, 2'den sport zal salınışı kütülüdü. Bu infrastruktural kanajardan jakında bizden uşul Kırgız Respublikası'nda alıs mektep çok yerde baldardı taşıp kele okutkan bar. Oşundeyle uşulurgu 100 автобус менен камсыз кылуу. Россияда расмий маалыматка ылайык 300 миңден ашуун кыргызстандык бар. Нурсултан Пахридин уулу азыркы тапта үй бүлөсү менен Москва шаарында жашайт. Жубайы Россиянын жогорку окуу жайында билим алууда. Өзү болсо такси кызматында иштейт. Быйыл жазда барганымда көрдүм, что Бишкекте өзүбүздө эле иштесең болот азырча. Адам өзүнүн зависимости бир жагданчы. Экинчи жагдан бигедир биз мигранттар бир жагдан бияка келип көп акча табып, оңой акча табып, ну тез табып акчаны ошого көнүп калган үстүнөн бул жака келип иштей жатат деп ойлойм да менчи. Анан экинчи жагынан өзүбүзгө барып ушундай эле ушул жердеги эмгекти кылсаң бизде дагы акчаны табасың азырча. Былтыркы жылы ушул эле мезгилде 411 миңден ашык жаран ушул Кыргызстандын жараны Россия Федерациясында эмгек миграцияда жүргөн. Расмий жолугушууда дагы анан ушул башка жолугушууларда колдон келишинче ушул биздин Кыргызстандын жарандары Россия Федерациясында жеңилдетишкен баягы иш алып барууга аракеттер жүргүзүлөт. Мындайча айтканда, мисалы үчүн ушул 2022 жылы ноябрь айында Россия Федерациясында ушул Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыз жана миграция министрлигинин өкүлчүлүгү түзүлгөн. Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы ири масштабда расмий Москвада дагы белгиленүүдө. Анын алкагындагы иш-чаралар министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаровдун расмий сапарынын алкагында уюштурулган. Мындан тышкары Россияда Кыргызстандын маданият күндөрү жогорку деңгээлде өтүп жатат. Биз үчүн дагы бул ушул салттын өтө чоң бир традициянын тарыхыбыздын улантысы. Бизде эми албетте азыркы учурда Москва биз үчүн өтө көп кыргыз калкы өзүбүздүн элибиз жашай турганда чоң шаар. Ошондуктан менин оюмча бул өтө чоң бир өтө терең бир мааниге болгон бир күндөр болуп атат. Анан албетте эң негизгиси ушул 100 жылдык биздин Кара Кыргыз автоном облусунун да 100 жылдын алкагында 22 октябрга чейин Россияда Кыргызстандын маданият күндөрү дагы белгиленүүдө. Мындай идея ар түрдүү улуттардын өз ара байланышын бекемдөөгө өтө маанилүү. Белгилей кетсек, мындай масштабдагы иш-чара туура 85 жыл мурда 1939 жылы өткөрүлгөн. Анда 550 өнөр ээси катышкан. 14 спектакль жана концерттер көрүүчүлөрдүн жогорку баасына татыган. Мындан улам СССРдин жогорку советинин жарлыгы менен Кыргызстандын театр, музыка чөйрөлөрү жогорку сыйлыктарга ээ болушкан. Кара Кыргыз областынын 100 жылдыгын белгилөө боюнча бул чоң театрдын, большой театр деп аталат, ошол жерде өткөрүү 20 октябрда былтыр эле сүйлөшкөн болчу. Мына ошол күн эртең келип отурат. Бул биздин маданиятыбыздын эң чеберлери катышат. Башталышында ошол Россия Федерациясында жөн эле маданият күндөрүндөгүндөй эмес, өзгөчөлүк кылып өздөрү тосуп алып, өздөрүнүн номерлерин берип, анан кээ бир номерлерди биргеликте аткарып, андан тышкары ушул нан тузу менен тосуп алабы деп өздөрүнүн салты менен тосуп жатат. Ал эми ошол чоң театрда ошондой өзгөчөлүктөр менен биздин баягы тарыхыбызды белгилеген чоң көлөмдөгү концерт болот. Белгилей кетсек, министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаровдун расмий сапары 21 октябрда аяктайт. Сапардын жүрүшүндө министрлер кабинети менен Россия Федерациясынын өкмөтүнүн биргелешкен жыйыны, эки тараптуу жолугушуулар орун алып, бир катар документтер кабыл алынары күтүлүүдө. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24 жума жыйынтыгы. Программаны эмгекчилик каармандар тууралуу материал менен жыйынтыктагым келип турат. Азыр айыл жергесинде дыйкандар түшүмдү дароо сатпай, жазга чейин сактап, баасын чыгарып соодаласа кирешелүү болорун жакшы түшүнүп калышты. Бул үчүн айыл чарба өндүрүмүн чиритпей, жакшы сактай турган кампаларды курушууда. Ак Суу районунун тургуну Саламат Өмүрәлиев 1000 тоннага чейин картошка бада турган кампа салып, өзүнүн эле түшүмүн эмес, башкалардыкын дагы сактап, кошумча киреше табууда. Мына бияк биздин кампабыз. Картошка бүтүп алдык, буюрса жыйынтыгымды. Жылуучулукта түшүм мол болду, буюрса.
1000 tonnalık padova bolsa azı 500-600 tonnaday kartoşkabız bar. Jele sortun sebebiz jılda ele 40-50 tonnaga чейин береткен могу картошкөлөрчү. Бул жакшы түшүмдүү, сулуу байлайт да, сулуу чыгат. Таза. Курту жок, таза болуп атат бу ил. Элдердикин дагы сулууга кылып сактап беребиз, жардам кылып. Ошо узундугу 36, туурасы 12, бийиктиги 6, 7ге жакында. Элдерден кеңеш алып, кандай кылып салыш керек, ошолордун баарын кеңешип алып анан салдык. Абасы ошо 4 метр картошка жатса үстүндө 3 метр пустой жер дем алып туруш керек экен картошкочу. Ошого байланыштуу ушундай салдык. Апрелдин аягына чейин тура берет, көнбөйт. Подвалдын өзгөчөлүгү чоң машинеге ылайыкталып салынганда груз ары бери адамдар менен ташыбай машине менен түз келип ичинен чейин кирип бурулуп кетет ичинен. Төккөнгө жеңил ичинен. Анан көптөгөн элдер кызыгып келип биз да салсакпы деген ойлорун айтып көрүп кетип атышат. Мына буйурса быйыл түшүм жакшы болуп ушул картошка менен көп неменин тыгынчыктарды жабабыз, буюрса жакшы баада сатабыз деген ниетибиз бар. Эмгек кылсак жер жебейт да эмгекти негизи. Ошо сунушубуз элдерге эмгек кылыш керек, талыкпастан эмгек кылса анан үзүрү кайтат да. Биз башкаларга үлгү боло турган ушундай инсандарды, жаратмандарды, деги эле ар тарапта ийгилик жараткан кызыктуу каармандарды издейбиз. Алардын эмгегин элге жарыялаганга даярбыз. Сиздер жума жыйынтыгы берүүсүн көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.